Бүгүнтөн тарта таласка кирген автоунаалар токтотулуп, жүргүнчүлөрдүн баары тепловизор жана башка илдетти аныктоочу каражаттардын жардамы менен текшерилүүдө. Бул өткөл жайы облус жетекчисинин буйругу менен коомчулукту кооптондурган коронавирус илдетинин жайылышын алдын алуу максатында коюлган. Талдыбулак айылында пост организовать эттик. Ар бир кирип аткан машинелердин баарын дезинфекция кылып турайык. Сактыкта кордук жок. Эми жана машина менен да келип калат бул эме вирус. Ошон үчүн баарын азыр машинелерден суранып кетем мынабу. Жүргүнчүлөрдөн токтоп бир мүнөт эле жана эки бала эки жагынан эмелер каражаттар менен дезинфекция кыла салат. Ошону дезинфекция кылдырып өтүп туруңарды суранам. Аталган жайдагы бардык кызматкерлерге күчөтүлгөн режимде 24 сааттык нөөмөт менен иштөө талабы коюлду. Алар текшерүү учурунда дене табы көтөрүлгөн же өзүн жаман сезген жарандарды аныкташса обсервацияга жаткырышат. Бөлөк биздин областтардан келген ар бир жаран тепловизордун жардамы менен температуралар өлчөнүп, каяктан келип, каяка барып атканын баары жазылып атат, изилденип атат. Талас облусунун аймагына кирген ар бир автоунаа хлор кошулган суу менен жуулууда. Дезинфекциялоого санитардык эпидемиологиялык станциясынын кызматкерлери тартылган. Ал эми карантин өткөлүндөгү медицина жана ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине 3 маал тамак аш жана бардык шарттар бар жатакана маселеси да чечилген. Бул жер суук өзү ашуун жанында болгондон кийин, тоо борунда болгондон кийин атайын кызматкерлер эми мындай күнү түнү берди постто тура турган болгондон кийин бул жерге кезектешип келип тамак ичишип эс алып кетүүгө ыңгайлаштырылып шарттар түзүлдү. Таласка кирип бараткан унаалар өлкөнүн түштүк аймагынан келе турган болсо, анда ичиндеги жарандар дыкат текшерүүгө алынып, аты жөндөрү катталат. Ал эми мал жүктөгөн автоунаалар киргизилбей тургандыгы белгилүү болду. Жазгүл Сейдахматова, Кайнар Ормонов, Турар Анарбеков, ЛТР, Талас облусу.